Чолпонбек Абыке уулу. Өлүк канасын көрөйүн жашоонун. Ушинтип сүйлөгөн адаты бар. Бул адат тилине качан илинип, кантип пайда болуп калганын деле билбейт. Кемпирди билгендерге болсо тээ алмустактан бери эле ушинтип тилденип келаткандай туюлат. Бүгүн да уулун узатып жиберип, бүжүрөй басып, үй түбүндөгү эски отургучка таягына сүйөнө отурду да, жан чөнтөгүнөн жүз арчысын алып чыгып, шорологон көз кычыктарындагы сызылган жашын сүртөп, өлүк канасын көрөйүн жашоонун. Бул мен бейбактын маңдайына Кудай жалаң шорду жазып койгонбу? Ментип бир бутум көрдө, бир бутум жерде турганда ороор кепенсиз, карашмас оёр малсыз өлөмбү? Я Кудай, ушинтип короодо үрүп чыгаар итим жок калмак белем, деп күңгүрөндү. Мал бор эт менен тең деп коюшат кыргыздар. Ичтен кан өтсө да сыртынан биргизбей, уулуна саап ичип отурган уюн жетелетип жиберди. Кокуяй, өз жатыныман чыккан болсо ушинтип менин эптеп саап ичип отурган акыркы карманар уюмду, короодогу акыркы малымды алмак беле. Дити барбайт эле го. Кокуй апа, сиз ачкадан өлмөк белеңиз дебейт беле? Карачы, түк уялбай калып эле, башын шылкыйтмыш болуп туруп, жүзүн кан тээп сүйүнүп, колтуңдап гана жетелеп кетпедиби? Дагы мени жооткотуп кайра сатып берем деп коет. Ай кантейин, канымдан жаралган эмес да өлүк канаңды көрөйүн арамсийдик, деп боздоп жиберди. Өмүрүндө биринчи жолу уулун тилдеп боздоду. Боздогондо да сай сөөгө сыздап боздоду. Уулу уюн жетелеп барып, машинага салып, зыр берип узагыча ишенбей турган. Май желинден оюн ушинтип атачу. Биротоло айрылып жатканына ишенбей турган. Ичинен уулуна мына акыл кирип, кой апа, сизди сүт майсыз таштай албайм, дитим барбайт, андан көрө өзүңүз алып берген машинаны сатканым оң, деп айтат го деген. Жок, уулу антпеди. Май желинден айрылды. Короосу каңгырап ээн калды. Малсыз короо көзгө суук көрүнөт тура. Кемпирдин көзүнө тим эле томсоруп, көрсөөндөй көрүнүп кетти. Кече уулу небересин ээрчитип, аялы жок келгенде эле шекшиген, иштин түбү жакшы эмес экенин. Бир тоголок чай, бир кил кумшекер көтөрүп алышыптыр. Ал жай сурашкандан кийин эле наалып кирди. 6 айдан ашты, же келиниңиз, же мен айлык албайм. Жашоо кыйындап кетти. Шаарда унда эт да кымбаттады. Өкмөттүн акчасы бүт эле пенсионерлерге кетип жатат. Биздин республика пенсионерлер менен көп балалуулардын республикасы. Иштеген киши жок. Орустардын бүт ишке жарактуу жаштары Орусиясына кетип калды да, жалаң пенсионерлери бул жакта калды. Кыкеңдердин болсо аялдары соцпособие акча алыш үчүн жылда туушат. Ошентип бизге айлык жетпейт, деп көпкө ыйлактады. Потом балам иштеген жериң айлык бербесе, берген жагына отурулуп кетсең болбойбу? Десе, ой апа, кызыксыз да. Азыр жумуш жок. Баягы сиздердин учур өткөн. Улам бир ишти тандап, жакшы жаман деп которулуп жүрө берүүчү. Азыр ордум кыскарылып калбаса экен деп жүрөк зада болуп отурмай, деди буркулдай. Биздин пенсиянын дагы 3 айдан беркисин бере элек, өткөндө да 4 айыныкын бир берди эле, бүт силерге берип жибергем, деди кемпир күнөөкөр кишиче. Уулу пенсиясын алып катып коюп бергиси келбей жатат го деп ойлобосун деген кыязда. Эртең почтага чогуу барып көрөлүчү, балким келди бекен, деп кошумчалап койду. Уулу үндеген жок, ансыз да билчү. Энеси колуна тийген пенсиясын өзүнө чайга катыктар таттуудан аяп, чып-чыргасын коротпой түйүнчөккө түйүп катып, каттаган неберелеринен берип жиберчү. Келген себебин кыйналып айта албай турду. Сөздүн кыябын келтире албай жатты. Акыры айтылчу кеп болгон соң айтылат да, жооткотуп баштады. Апа, газга, светке деген акчаларыбызды төлөбөй, мына айлык алсак төлөйбүз деп жүрө берип аябай көбөйүп кетиптир. Эми 2 жумадан бери газыбызды да, светибизди да өчүрүп кетишти. Тамак жасап иче албай курап калдык. Неберелериңиз бозоруп ыйлап отурушат, деди үлдүрөй. Потом газга, светке акчаны өкмөткө төлөйсүңөрбү? Ооба, деди уулу кемпирдин суроосуна түшүнө бербей. Анан өкмөт өзү силерге 6-7 айлап айлык маянаңарды бербесе, төлө деп толуп айла ошол маянаңардан кыскартып кармап калбайбы? Ой апа, ой. Свет өзүнчө, газ өзүнчө, өкмөт дегениң өзүнчө. Аны сиз түшүнбөйсүз. Кемпир унчукпай калды. Чын эле азыркы замандын көбүн түшүнө бербейт. Мурда СССР деген барда баарын түшүнчү. Азыр көбүнө түшүнбөйт. Күн сайын кымбаттаган баага түшүнбөйт. Тегерегинде болуп жаткан башаламандыкка түшүнбөйт. Колхоз бүт тарап жок болду.
3000 саан ой, 80 000 туар кой бар болчу. Азыр бири калган жок. Бүт талап бөлүп кетишти. Кемпир өмүр бою ушул колхоздо саанчы болуп иштеп жүрүп пенсияга чыккан. Ойду бөлүп жатканда чакырышкан экен. Барса бир ой, бир торпок беришти. Колхозго эмгегиңиз өттү эле дешти. Анысы чын. Колхоздун иши деп жүрүп картайды го. Тигине колхозго сырттан зоотехник, ветврач, башкарма, агроном деп келген жаш балдар кемпирге окшогондорго бир ой, бир торпоктон карматса, өздөрү жүздөп күтүрөтө айдап баса беришти. Дагы шүгүр, бербесе деле кемпир үндөбөй кала бермек. Өлүк канаңды көрөйүндүн жашоосу десең, кой деген кожо, ай деген ажо болгон жок. Ат тең, жаштар жаштык кылып жатышат. Эртең баары кесилип, соттолуп, куурашпаса экен. Артынан сурары болот да деп ойлочу. Эч ким сурабады. Кас катар тизилген уй ферманын 10 сарайын талкылап кетишти. Бир шифр, бир тактайдан көтөрүп, тоют цехти талкылашты. Чөп, ун жасоочу темир машинанын сырты эле калды калдайып. Канча кой сарайлар талкаланды, адамдар жиндеп кетти. Тим эле сарайлар согуштан кийинки кейипти кийди. Эч ким жооп берген жок. Анан кемпир кайсынысына түшүнмөк. Булуулу бакма. Кемпирдин Кудай чын эле тагдырын тайкы жараткан экен. Болгону өз жытынан чыккан бир эле кызы бар. Мына ошол кызы шаарда окуп жүрүп боюнда болуп калып төрөп, кемпир багып алган. Бул шордуунун атасы ким экенин бир билсе ошол кызы билет. Анан элге билгизбей балдар үйүнөн алдым деп койгон. Андагы окуй жаш кези. Дүкүлдөп эч кимге да моюн берчү эмес. Айылдаштары туура кылдың, карысаң ушул сени багат дешип колдоп кетишкен. Кызы кийин күйөөгө тийип кетти. Жабылуу аяк, жабылуу ойдон калды. Ушул кезге чейин бул шордуу чыныгы энеси ким экенин билбейт. Кызы: "Апаке, өмүрү оозуңдан чыгара көрбөңүз. Оозуңуздан чыкса, мени шерменде кыласыз, үй бүлөмдү бузасыз" деп ушул кезге чейин саймедире отурат. "О, ботом, эми өзүң деле картайып кемпир болдуң. Минтип жашың 60-ты такымдап отурат. Кайдагы үй бүлө бузулуш? Балким аталаш болбосо да жатындаш бир туугандары бар экенин билип жүрсүн. Кептин ачыгын айтып, бир туугандарына кошуп койсоңчу" десе бейбак кызы асман айдан секирип болбой койбодубу. Ким билсин, ушул эле сыры билинип калат деп чочуйбу, же өзү мерезби, жалгыз карманаар энесине да көп барбай сыртын салып суук боор. Болбосо кемпир кызын да, бул уулун да жетим дедирип, жер каратпай, ичпегенди ичирип, кийбегенди кийгизип, бар ашын ооздоруна кармап чоңойтту. Элден кем калбасын деп, барбайлыгын чачып жүрүп, экөөнү тең окутту. Кемпир азыр минтип ал күчтөн тайганда мүңкүрөп турганы. Болбосо элдин асты болбосо да жоон ортосу дегендей, короосунда мал күтүрөп, сыртта эркектин жумушун эркектен кыйын бүтүрсө, үйдө аялдын жумушун кылчу. Тагдыры тайкы шордунун күйөөсү Герман согушунан кайтпай калды. Жанагы кызы ошол күйөөсүнөн калган белеги. Учурунда кемпирди аялдаштары Күмүшай, азыркынын кыз сайкалы деп коюшчу. Өзү да сөөк саактуу келип, жүргөн турганы эркектей болчу. Эмне иш болсо да бул аялдын иши, бул эркектики дечү эмес. Тең жарыша иштей берчү. Кыз кезинде апасы: "Дүңкүлдөгөн өлүк канаңды көрөйүн, кыз кейпиң жок, сени эре албайт го" дечү. 17ге толо элегинде болгондо да жаш коммунист атыккан коңшу айылдык мыкты жигитке тийип алып, далай кыздын ичин күйгүзбөдүбү. Анда өзү да комсомол болчу. Комсомолдук өндүрүштүк бригадада өзү бригадир. Талаада суу сугарып жүрүп, раматылык болгон күйөөсү экөө кулак башынан ойдо жок жерден мелдеше кетишти. Суу тартыш кез. Кулак байлайын деп барса, кара мурут келишкен жигит чарадай чымдарды оодара чаап, сууну тескери буруп жатат. "Эй, мырза, сууну кайда буруп жатасың?" деди түз качыра. "Кайда бурмак элем, өзүбүздүн талаага. Силердин сугаруу мөөнөтүңөр бүттү" деди кеп өлбөй. Күмүшай шылкыя түштү. Сууну түштөн кийин коңшу чарбанын талаасындагылар алат деп бригадир суу башы экөө тең эртең менен келип айтып кетишкен. Кичине жер калды эле, кандай кылсам деп туруп: "Биздин дагы бир аз жерибиз калды эле. Ашпышымча бир кулак суу бөлүшө турбайсыңбы?" деди үмүттөнө. Тигил кулак байлаганын токтотпой: "Жок, болбойт. Сугатты түндөп сугарып бүтсөңөр болмок. Биздин жер да күйүп баратат" деди кесе. Кичинеге үнсүз отурган Күмүшай бир кезде: "Эркексиңби?" деди. Тигил бир чети таңдана, бир чети эмне айткың келет дегенсип күлүмсүрөй карап:
Көрүп турбайсыңбы? Эмне аялга окшоп турамбы? Деди. Эгер эркек болсоң экөөбүз мелдешели. Сен утулсаң, мен жериңди сугарып бүткүчө суу бересиң. Эгер мен утулсам, сенин жериңди сугарыш берем, деди шакылдай. Жигит кызыга түштү. Мелдешсе мелдешели. Эмнеге мелдешебиз? Күрөшөбүз. Эмне? Күрөшөбүз дейсиңби? Жигит уккан кулагына ишене бербеди. Ооба, күрөшөбүз. Же коркуп турасыңбы? Койсоңчу, кыз киши менен корксоң ачыгыңды айт. Эгер качсаң азыр сууга көтөрүп уруп, сабасам да сенден сууну тартып алам, деп демитти. Эскертип коеюн, өзүң баштадың. Жыгылсаң догуң болбосун, деди жигит намыстана. Экөө түзөнгө чыгышты да кадимкидей кармаша кетишти. Кичинесинен жалаң эркектин арасында эркекче ойноп алышып жүрүп өскөн. Анын үстүнө күмүш ай өзү да карлуу, дала эркек балдарды көтөрүп уруп, үстүнө минип алып желип, акесин таанытып, атүгөл айрымдарын ыйлатып да койчу. Алгач көп батынбаган жигитти шапа-шупа белден алып, жамбашка салып торой чала ирмегенде, аз жерден чалкасынан түшө сактап, шамдагайлыктан гана эмгектеп барып туруп кетти да, бул кыз оңой жоо эмес экенин билип, чындап киришти. Экөө кадимкидей билек толгоп, кармашып жатышты. Күмүш ай орто бойлуу жигитти карап туруп, чабал неме көрүнөт, жөн эле көтөрүп урамго деп ойлогон. Көрсө тарамыш экен. Бир кезде кыздын билегин толгой кармап келип, шап белден алды да, так көтөрүп туруп үстүнө өзү баса жыгылды. Жигит үстүндө, кыз астында, көздөрү чагылыша түштү. Кыздын өмүрүндө биринчи жолу эмчектери дир-дирдеп, бою бир башкача ток ургандай болуп кетти. Өмүрүндө биринчи жолу эркек деген эркек экенин билди. Тим эле денеси от жалын болуп, өрттөнүп кетти. Жигит да өмүрүндө биринчи жолу аял затын кучактап үстүнө жатышы болчу. Кыздын төшүн тиреп, тикчийген эмчектерине тийген көкүрөгүн көтөргүсү келбей, бекем кучактай кетти. Жонунан суу куюлуп, көйнөгү терге чылана түштү. Туруңузчу, деди кыз жүзүн тескери буруп, акырын түртө. Эмнегедир жигит өзүн кармай албай, кыздын алкымынан аймалай өпкүлөп, эмчегине колун салып жиберди. Коюңузчу, кызык адам экенсиз, деп эсине келе калган кыз туйлап секирип, жигиттин астынан булт суурула чыгып кетти. Экөө эки жерге отуруп калышты, үнсүз отурушту. Дагы да кепти кыз баштады. Эч нерсе болбогонсуп, сиз уттуңуз, мен сиздин талааны сугарышам, деп ордунан шайдоп турду. Жигит да тура калды. Кулак башына келип кичине ойлонуп турду да, атыңыз ким чоңуз, деди. Күмүш ай. Жакшы ат экен. Меники Молдобек. Сендей баатыр кызды биринчи көрүшүм. Ошондуктан экөөлөп сенин жериңди сугарып бүтө салалы. Анан мен өз талаамды өзүм эле сугарып алам, деди. Күмүш ай кубанып кетти. Кайра суу кезеги айланып келгиче эгини күйүп кетмек. Экөө көз байлангыча суудан кетишкен жок. Жедеп жер көрүнбөй калганда айылга жөнөштү. Жолдо келатканда Молдобек Күмүш айдын билегинен кармап токтотуп, Күмүш ай, мага турмушка чыкчы. Мен сени чындап жакшы көрүп калдым, деди да жооп айта электеле аймалап өпкүлөп кирди. Ошентип экөө ошол түн эле жетелешип алып, Молдобектин үйүнө кирип барышты. Оңбогон согуш оңбосун. Боздотуп туруп арстанынан айырып койду. Коммунист деп биринчи эле күнү алып кетпедиби? Өлбөгөн адамдын күнү өтө берет экен. Жылайланбай кара кагаз алып, чычкандай кызын кучактап, чыркырап кала берди. Астыңкы саанча атыгып, Москвага чейин барып, съездерге катышып жүрсө да, кайрылып бага ачылбады. Кайрылып тууруна шумкар конбоду. Кайдан консун? Ушул айылдан согушка 67 эркек кетти эле, 27си келди. Анында 20га чукулу жарым жан, жарадар. Эмнени гана көрбөдү бул баш. Жакшы жүрмөк бар, жакшы өлмөк жок деп, эминтип карыганда, алдан күчтөн тайыганда, акыркы уюнан айрылып, боздоп отурат. Кан күйгөн согуш жылдарында да мынчалык мүңкүрөгөн эмес. Короосунан мал үзүлбөй, сүтүн сүттөй, майын майдай берип, далайларды баккан. Арамсийдик баласы Каражанын бага албай кемпирдин рызкысын талашып отурбайбы? Короосу толо, тоок, үндүк эле. Жалаң ушул баласына ай сайын союп берип, жиберип отуруп бир калбады. Картайдым, көп мал күтө албайм деп, бир уйдан башкасын бүт сатып, иномарка деген машина алып берип койгон. Кокуй, өз энем болсо менден аяйт беле, өгөй да. Ошондуктан кысынат деп ойлоп калбасын дей берет. Өз эне атаң жок байкушсуң,
бир туугандарың болгондо ушинтип белең, деп катыны жемек алат го деп жанын коерго жер таппай кетет. Анан свети жок, газы жок, казаны оттон түшүп отурса кантмегиле. Анда тигил уйду сатып карызыңдан кутул, деди. Өз сөзүнө өзү ишенбей туруп ошентти. Уулу асман айга секирип, коюңузчу апа, сиз кантесиз дейт деп ошентти. Уулу болсо, рахмат апа, башка арга жок калды. Карызга да батып кеттим. Машинени сатсам кайра ала албай калам. Айлыгыбызды жакында чогуус менен берет экен. Ошондо уюңуздун ордуна өзүнөн ашкан жаш уйду музоос менен сатып алып келип берем. Келиниңиз да ушул акылды туура көрдү, деп турбайбы. Жер айлан көчөк болуп кетти го чиркен. Ошентип, эртең менен эрте кайдан жайдан чоң машина таап келип, май желинди салып кетпедиби? Музоо кезинен өзү бакпады беле. Сүтү бүт эле май эмес беле. Жоошун айт, ток пейилин айт, ак жолтоюн айт. Туй турган мезгилине жакындаган 2 айын эле сабай калбаса, жыл бою сач эмес беле. Чооруп оозуна кармап, өзү анын сүтүн ичип жан сооголап отурбады беле. Сүйлөшкөнү да, сырдашканы да жалгыз май желин эмес беле. Бүкчүйгөн кемпир ого өтөр чөгүп, ой түбүндөгү эски орундукта ушинтип дүйнөсү тарып отурду. Өлүк канасын көрүп жашоону тилдеп отурду. Каражандарын бага албай карынын ашын талашкан азыркыларды тилдеп отурду. Күнүң түшкүрдүкү десең. Бишкек, 1999 жыл.